Махабат Сулайманова Баткен облысынын тургуну 20 жашында биринчи жолдошуна турмушка чыгат. Бирок ал адамды жактыра албагандыктан 3 балалуу болгондон кийин кетип калат. 3 баласы менен калган эне Баткен шаарында турмуш шарты начарлап борборду көздөй сапар алат. Ооруп калдым акыр күндөрү, анан өзүмө кыйналдым, кыйналып кеттим. Кыйналгандан анан турмушка чыктым. Турмушка чыксам экинчи турмушумам, жолдошумам начар чыкты. 3 баламды өгөйлөп батырбай өгөйлөйт экен. Анан экөөнү арттырып алам. Уруш жанжал көп чыга баштады. Экинчи баламдан кийин ошондой болуп калды. Биринчиден кызым бар. Ошол экинчи жолдошумдан бир кыз төрөдүм. Анан экинчи мына уулум төрөдүм. Ошол анан жашоо болбой калды. Балдарым батпай, батпай эки баламды айла жоктон өгөй атасына кетирдим Баткенге. Бага албай калдым акыр күндөрү. Ошол анан өзүм дагы кетейин деп немем турат эле. Кетейин десем акчам жок. Жол кирем жок. Ошентип отурам. Мына азыр пенсияма карап отурам. Эртең оңундай тийсе кетейин деп атам. Пенсияда эч бала болбойт. Мына эртең жол кире кетсе балдарыма мен жетирем билбейм. Энди Баткенге барганда кайка барам? Акемиге барайын десем жеңем неме болот деп ажырашып кетпесин байкелерим. Ушулардын 7 баласы бар. Кой ажыраштырып бербейин деп өзүмдү тартып барбайын деп атам акем үйгө дагы. Алар жардам берди, көп берди. Алардын семьясы берген кайра кайра сурашка уялат экенсиң адам. Уялдым. Махабат Сулайманованын айтымында ал апасын кичинекейинен эле көргөн эмес. Атасы болсо каза болуп калган. Эки агасы, бир иниси бар. Алардын да өз турмуштары болгондуктан улам-улам жардам сураштан уялдым дейт. 5 баласы менен жашаганга үйү жок көчөдө калган Махабат Сулайманованга Баткен шаарынан жер берилген. Бирок аны да кредитин төлөй албай сатып жиберген экен. Учурда болсо Бишкек шаарында Ош базарынын айланасындагы бир бөлмөлүү батирде күн кечирип жаткан маалы. Жерге кече нарга келгем. Бул экинчи ай, мына 28-ки нарга келгем, 28 күнү. Бул ай энди экинчи ай кетип атат. Ошол жерде эми кыйналып жатам. Эмне кылышым билбей. Күйөөм келет кетет, жашагым келбейт да кыскасы. Андай мен кетем да ажырашпайм. Мен 3 балам батпаса эмне кереги бар? Ону көрүп үйүмдө эле ошо Баткенде бир неме болсо базарга алма сатып болсо эми базарыма чыгып эле мурдай ишимди жумушумду аткарып жүрө берет элемчи. Сулайманова экинчи топтогу майыптыгына байланыштуу 3000 сом пенсия алат. Мындан улам 5 балама ошол пенсия жетет дешеби, жөлөк пул берилбейт дейт. Бирок анын пенсиясы турмуштук керектөөлөрүнө жетпегендиктен 8-чи класстагы уулу эс алууга чыкканда базарды арабат өртсө, 8 жашар баласы Рамазан айында көчөгө чыгып жарамазан айтып күнүмдүк нанга акча табып келет. Жарамазан айтып нан таап анысом алып келем анан 20 сом, 100 сом бир аз кичине тыйындардан алып келе берем. Өрүк печенье, шоколад алып келе берем. Кайсы жактарга айтып атасың жарамазан? Ушул көчөдө айтасыңбы? Кимдер менен барасың жарамазан? Кимдер менен айтып атасың? Өзүм эле. Өзүң жалгызбы? Коркпойсуңбу? Ашан күндүз айтасыңбы же кечинде айтасыңбы? Кечинде. Кечинде саат канчаларда? Саат 9:00. Караңгы кирип калат да, бул жактан абайлаш керек да. Эч ким сени урушуп коркутпайбы чоң балдар? Анан апаңа тиги карындашыңды, иниңди карап жардам берет экенсиң э? Кайгым ичимде. Мени тарткан күндө эч ким тартпасын. Айланайындарым акыры оорусам болом дертте ооруп калдым. Өзүм турмуш ушундай жолго барат экен. Үй жайым жок, эмне кылышымды билбей. Квартирага дагы акчам жок. Турмуш жашоо ушундай экен энди билбесем. Мен өлүп калсам балдарым каякта калат деп эле бир комната үй болсо эми ушуларды бир жерге топтоп тарбия берип кичине болсо эми өзүбүз бутубузга туруп кетейикпи деген максатым бар эле. Үй жай болсо бир эле комната деп сурандым эле Атамбай, Алмазбек Атамбай шаршенишке кайрылдым эле орозо күндөр. Эч ким мага жардам бербейт. Ошо убакка чейин арызданып келбедим эле. Энди өзүм ооруп калгандан, нервтен ооруп, оорукчан болгондан энди арызданып жүрөм ушинтип. Тагдырымды айтып. Үй жай жок жолдошумдун экинчи жолдошум ам оорукчан. Ооруйт, бөйрөк ооруйт, башы ооруйт, иши жок, иштебейт. Мен ушу тачка айдайт дыйкандан Ош базарга. Көп болсо 300-400 мен барам да жардам бер деп акча бер балдарым кыйналдым деп базардан алып бакырып кыйкырып келем Ош базардан.
Карманыңыз тууралуу материал даяр болгончо Баткен облусунун социалдык коргоо башкармалыгы анын жол акысын төлөп туулу өскөн айылына алып кетери маалым болду. Бирок беш балалуу энени Баткенге барганда эле жыргаткан жашоо күтүп турат деген кепилдик барбы?